Кечкен жума күнү Акыярда ерлешкен штабка япылган уҗум нәтижесінде Кара деңиз флотунун бүтүн идережилиги жок этилди. Махсус операциялар кубетлеринде билдиргенлерине көрө, Жээннемге догру жолга 34 Субайвия Кара деңиз флотунун комутаны Виктор Соколов чыкты. Да 105 яраланган мевжут. Штабнын бинасы исе тамир этилип уламай, бинанын бір кысмын энди сабадан йыгыштырмага башладылар. Кара деңиз флотунун комутанлыгыны жок этмек операциясына Украина мудафа кубетлеринде Крабова пастка деп адландырдылар. Бу операциянын эң мираклы муафакыйети бу адмирал Виктор Соколов олду. Кечкен сененин август айында Кара деңиз флотунун комутан муавини эди. Ондан эвел бу макамда адмирал Игорь Осипов булуна эди. Сактаки Арбиява лиманында юз берген патламалардан соңра Осипов иштен чыгарылды. Yerine ise Соколов keçti. Birkaç вакыттан соңра ise Путин'in fermanı Кара деңиз флотунун комутаны olarak тайынленди. Навечно вписаны в боевую летопись Черноморского флота подвиги русских солдат и матросов, проявивших образцы мужества в годы Крымской войны. Энди жок этилген Кара деңиз флотунун комутанлыгы Украинанын ватандашлык алtyapысына ерлі сакинлерге ВШРге япылган уҗумлерден месулиетле. Бу уҗумлер деңизден фырлатылган калибр ракетлери иле япылайды. Русларнын бу кыбы жанаварлыкларынын мисаллеринден бири 14 июль күнү Винницага япылган уҗумдыр. Салдыры нәтижесинде 27 киши элек болду, 200ден зияде яраланды. Украина баш штабынын сабык спикери Владислав Селезневнун билдиргенине көрө, бу теракт Ростов-на-Дону адлы деңиз алты кеми комутанлыгынын месулиетиндедир. Кайд этмелеке бу Дегер Минск адлы чыгарма кемисини Storm Shadow ракети иле бир апта эвелси Украина ордусу жок этти. Махсус кубетлер операциялар мерkezinde берген маалыматларга көрө, бу уҗум вакытында 62 рус ишгалчысы жок этилди. Джанкойде рус аскеринин арабасыны патлаттылар. База минбаларынын берген маалыматларына көрө, Украинага каршы жеңилишкен аскеринин арабасы тубуне 1,5 килограмм тротиланы тешкил эткен патлайчыны ерлештирдилер. Яраланганлар жоктур. Садыже ишгалчынын эвинде жамлар чыкты. Рус ишгалчыларынын Джанкой жыварларында ерлешкен Яңы Джанкой касабасындагы Тамир базасында агыр тежизатлар азлашты. Бу акта Кырым партизанлары билдирген. Тамир мейданында эксиретнен БТРлер Арби юг арабалары мевжут. Тамир ноктасында Арби тежизатларынын азлашмасыны Гарби йөңелиште ачылган Яңы Тамир мерkezинен баглайлар. Кырым русгярынын билдиргенине көрө, Сабы Ахмежитте зарар көрген рус арби техникасынын эшелон көрүндү. Платформаларда жок этилген МТЛБ, БМП аса атлы сей ракет комплексинин калымтылары булуна эди. Демир юкы кайда аракет эткенине айтмак зор. Бу юк ыктимал кесип, чөплүккө атажаклар. Ишгалчылар флотнун комутанлыгы жок этилгени үчүн интикам ала. Душман этеши алтына Одесса лиманы тушты. Рус ракет уҗумы нәтижесинде деңиз вокзалы ве Одесса атлы ратлык кане жок этилди. Ратлык кане соңки 12 жыл дебамында чалышмай, амма бу русларга санки дерсин НАТО базасы жок этилгени иле баглы эсабат бермеге кедир этмеди. Душман богдай амбарларыны жок этти ве бир кач бинага зарар берди. Одесса Арби меморият жолбашчысы Олег Кипернин билдиргенине көрө, виронелер алтындан 2 инсандын жансыз беденин чыгардылар. Олар богдай амбарынын хадимлери эди. Патлама далгасы нәтижесинде да бир кадын яраланды. Я думаю, що це не одного дня робота, тому що тільки зараз, вночі під ранок закінчили пожежогасіння, зараз працюють слідчі і навіть ще експертизу не приступали, ніяких робіт відновлюваних там чи прибирання навіть ще не починали, тому що тривають слідчі дії і ближче до вечора ми плануємо почати перевірку, почати огляд для того, щоб зрозуміти взагалі стан як морвокзалу, так і готелю.
Украина женюбине күтлеви салдыры керчеклештірмек үчүн ишгалчылар Кырымнын ялы комплекслеринден Оникс ракетлерини калибр ве шахед дронларыны кулланды. Ава саунма системлери 19 шахед, 11 калибр сейир фюзелерини жок этти. Оникслерни исе тутуп оламады. Ава саунма кубетлеринде кайд эткенлерине көрө уҗум дронларыны Кубанден жолладылар. Калибр фюзелерини исе Кефе ве Новороссийск лиманларынан. Оникс ракетлери исе Акъяр жыварларынан фырлатылды. Посилення півдня країни, ви бачите, все ж таки є актуальним. Ми бачимо, що ракети «Онікс», які фактично важко збивати, протидіяти їм можна, а власне засоби ураження проти них не діють. Ракета надзвукова, ракета летить дуже низько, тому ці ракети фактично неможливо збивати існуючими засобами протиповітряної оборони. Геже патлама сеслеріні танынмаған Молдова регионы Приднестровьеде де шыттылер. Радио Свободанын білдіргеніне көре Кицкани койы янында С-300 ракетінің қаламтыларыны таптылар. Патлама көк yüzінде yüzберді. Ракетнын арби қысмы есе büyük ihtimal ерге тушты, ама патламады. Олю ве яралы жоқтыр. Büyük жең башлағанындан соңра Украинаны мудафа этмек үчүн ордуга кошулду ве Кырым үчүн кирген чатышмада элек болду. Киевде Магур адлы 47-нчи айры бригаданын аскери болгон Кырым татары Эльгар Эгамбердиевнен ведалаштылар. Сүргүнлүктен Кырымга авдет олганындан соңра Жанкой жыбары Султан Бочала көйүнө ерлешти. Киевде ise 2013 сенесинден яни Шереф инкылабынан берле булунайды. Соңра ise Кырым ишгале ве жеңк Эльгар Эгамбердиев көңүлү оларақ ордуга ярдым этмеге башлады. 8 жылдан соңра ise Русия büyük жеңк башлатты. Киев этрафыны сарып алганында Эльгар колуна көңүлү оларақ силах алды. 1 жыл девамында Омагур адлы бригадада жеңклешти. Соңра ise бу механик табурнун баш сержанты болду. Жебенин эң сыжак нокталарынан бiri болгон Запорожье истикаметинде душман атеши алтында вефат этти. Арби муафакиятлери үчүн Киев этрафы мудафасы мукафатыны алды. Жесирети үчүн ise Демирхач мукафатына наил oldu.